Салам урматтуу достор, кайрадан сиздер менен Бай Билим медиа каналы, мен сиздер менен Алайдин Исламидинов. Урматтуу достор, биз сиздер менен 56-чы сабагыбызды баштайбыз. 56-чы сабагыбыз орус тилинин практикалык курсы аттуу китептин 2-чи бөлүгүнүн жаңы басылышынан болмокчу. Урматтуу достор, биз сиздер менен 56-чы сабагыбызда 55-чи сабагыбызды улантабыз. Бул сабагыбызда биз сиздер менен салыштырма сын атоочтор, тагыраак айтканда, бул жигит тигинен акылдуураак. Бул жигит тигинен акылдуураак. Орус тилиндеги бул деген жана тигил деген сөз биз салыштырганыбызда кандай колдонулат, мына ошол жөнүндө өтөбүз. Мисалы үчүн бул дей турган болсок этот болот, ал эми тигил дей турган болсок тот болот да. Мына ушулар кандай колдонулат салыштырганыбызда, мына ушул жөнүндө сабак өтөбүз. Караңыздар. Бул жигит тигинен акылдуураак десек, бул жигит акылдуураак, тигинен деген сөздү коюшубуз керек да. Караңыздар. Этот парень умнее. Этот парень умнее. Тот болуш керек да негизи. Умнее дегенден кийин акылдуураак, рак деген сөз келгенде, тот деген сөз того болуп калат. Этот парень умнее того. Бул жигит тигинен акылдуураак. Умнее деген болсо, демек того деген коебуз. Эми, эгерде чем деген сөздү колдоно турган болсок, караганда деген сөздү колдоно турган болсок, мисал үчүн, этот парень умнее, чем тот болуп калат. Эгерде чем деген сөздү колдоно турган болсок, анда орус тилинде тот болуп калат. Чем дегенден кийин тот деген сөз өзгөрбөйт. Экөөнүн айырмасын көрсөңүздөр болот, достор. Мисалы, этот парень умнее того. Биринчисинде умнее того болуп калды, ал эми экинчисинде болсо этот парень умнее, чем тот. Бул жигит тигинен акылдуураак болуп калды. Караганда деген сөз коюлду да. Чемди кое турган болсок, демек тот эле болуп калат. Эгерде чем жок боло турган болсо, чемди алып кое турган болсок, анда таго болуп калат да, таво болуп калат. Мисалы, бул үй тигинен коозураак дейт. Бул үй тигинен коозураак. Мисал үчүн, этот дом красивее того. Этот дом красивее того. Бул үй тигинен коозураак. Этот дом красивее того. Бул үй тигинен коозураак. Эми таго болду. Эгерде биз ушуга чем деген сөздү кое турган болсок, орус тилинде бул үй тигиге караганда коозураак дей турган болсок, этот дом красивее, чем тот болуп калат. Красивее, чем тот. Биринчисинде таго болуп калды, ал эми экинчисинде болсо тот болуп калды. Этот дом красивее, чем тот. Ал эми кийинки сүйлөмдү караңыздар. Бул стол тигинен узунураак. Бул стол тигинен узунураак. Этот стол длиннее, чемди койбой турган болсок, того дейбиз. Этот стол длиннее того. Бул стол тигинен узунураак. Ал эми бул стол тигиге караганда узунураак дей турган болсок, чем деген сөздү колдоно турган болсок орус тилинде, анда тот эле болуп калат. Мисалы, этот стол длиннее, чем тот. Длиннее, чем тот болуп калат. Эми женский роддо, урматтуу достор, женский роддо кандай болот? Бул кыз тигинен кайраттуураак десек, эта девушка смелее та болуш керек да. Тигил кыз дей турган болсок, та деп айтабыз. Ал эми смелее дегенден кийин женский роддо болсо, той деп айтабыз. Эсиңиздерге алып калыңыздар, жазып алыңыздар. Эта девушка смелее той. Ал эми экинчи жагында болсо, чемди кое турган болсок, эта девушка смелее, чем та болот. Та девушка. Эта девушка смелее, чем та. Эта девушка смелее, чем та. Бул кыз тигиге караганда кайраттуураак болот. Эми бул машина тигинен коозураак. Бул машина тигинен коозураак. Эта машина красивее той. Эта машина красивее той. Бул машина тигинен коозураак. Эта машина красивее той. Ал эми чем дегенди койсок, караңыздар, анда эмне болуп калат? Та болуп калат жөн эле. Эта машина красивее, чем та. Эта машина красивее, чем та. Андан кийин бул бөлмө тигинен кененирээк. Эта комната шире той. Эта комната шире той. Бул бөлмө тигинен кененирээк.
Эта комната шире, чем та болуп калат. Экинчисинде чемди кое турган болсок, чем та болуп калат. Мына ушинтип грамматиканын негизинде колдонобуз. Андан кийин бул дубал тигинен агыраак, Эта стена белее той болуп калат. Стена женский род болгондуктан той деп айтабыз. Эта стена белее той. Ал эми экинчисинде чем дегенди кое турган болсок, эта стена белее, чем та. Белее, чем та болуп калат. Просто эле белее, чем та болуп калат. Андан кийин ал эми средний роддо болсо, мужской родко окшош болот. Это окно длиннее того. Длиннее дегенден кийин средний роддо того деп айтабыз. Это окно длиннее того. Бул терезе тигинен узунураак. Это окно длиннее, чем то. Средний роддо длиннее, чем то. Длиннее, чем то. Бул пальто тигинен кыскараак. Это пальто короче. Это пальто короче того. Это пальто короче того. Это пальто короче, чем то. Это пальто короче, чем то. Это пальто короче, чем то. Короче дегенден кийин чем кое турган болсок, анда то болот. Эгерде чем жок боло турган болсо, караганда деген сөз жок болсо, анда просто эле это пальто короче того болуп калат. Ал эми чем дегенди кое турган болсок, это пальто короче, чем то. Просто эле то болуп калат. Бул орун тигинен ыңгайлуураак. Это место удобнее. Эмне дейбиз? Того. Ал эми чемди кое турган болсок, это место удобнее, чем то. Это место удобнее, чем то болот. Бул место тигинен ыңгайлуураак. Чемди кое турган болсок, то болуп калат. Эми урматтуу достор, көптүгүндө кантип айтабыз? Бул балдар тигилерден кайраттуураак десек, бул жигиттер тигилерден кайраттуураак. Эти парни смелее те болуш керек да, негизи көптүктө тоттун көптүгү те болот. Эти парни смелее тех болуп калат. Бул жигиттер тигилерден кайраттуураак. Эти парни смелее тех. Ал эми чемди кое турган болсок, эти парни смелее, чем те. Эти парни смелее, чем те. Бул жигиттер тигилерден кайраттуураак. Чем дегенден кийин просто эле те болуп калат. Эгерде чем жок боло турган болсо, анда тех болуп калат. Бул балдар тигилерден акылдуураак. Эти мальчики умнее тех. Тех болот. Эти мальчики умнее тех. Ал эми чем менен колдоно турган болсок, достор, чем менен колдоно турган болсок, анда эмне деп айтабыз? Эти мальчики умнее, чем те. Эти мальчики умнее, чем те. Андан кийин бул үйлөр тигилерден коозураак. Бул үйлөр тигилерден коозураак. Эти дома красивее. Эти дома красивее. Эти дома красивее. Эти дома красивее тех. Бул үйлөр тигилерден коозураак. Эти дома красивее тех. Бул үйлөр тигилерге караганда коозураак дей турган болсок, эти дома красивее, чем те болуп калат. Чемди кое турган болсок, просто те болуп калат. Эти дома красивее, чем те. Бул столдор тигилерден узунураак дейт. Эти столы длиннее тех. Эгерде чем дегенди койбосок, анда тех деп айтабыз. Эти столы длиннее тех. Экинчисинде эми караганда деген сөздү айта турган болсок, эти столы длиннее, чем те. Эти столы длиннее, чем те болот. Эти столы длиннее, чем те. Мына урматтуу достор, сиздер салыштырма сынатоошторду, шилтеме ататооштор менен мына ушинтип колдоносуздар. Тот болсо таго болот экен, та болсо той, средний роддо дагы таго, көптүгүндө болсо тех болот. Мисалы эми баарын бир салыштырып айтабыз, урматтуу достор. Караңыздар. Этот дом, мужской роддо, этот дом красивее того. Бул үй тигинен коозураак. Этот дом красивее того. Бул үй тигинен коозураак. Этот дом красивее того. Бул үй тигинен коозураак.
Эми ушуну экинчи вариантында чем деген менен колдонсок, этот дом красивее, чем тот болот. Этот дом красивее, чем тот. Бул үй тигинен коозураак. Того деп биринчи вариантында того болду, ал эми экинчи вариантта болсо чем тот болду. Андан кийин женский роддо эта машина красивее той. Бул машина тигинен коозураак, той болуп калды. Экинчи жагында эта машина красивее, чем та. Эта машина красивее, чем та. Бул она тигиге караганда коозураак. Эта машина красивее, чем та. Бул она тигиге караганда коозураак. Это окно средний роддо, урматтуу достор, маани бериңиздер. Это окно красивее того. Тигинен дей турган болсок того болот. Того. Бул терезе тигинен коозураак. Ал эми чем менен айта турган болсок, это окно красивее, чем то. Бул терезе тигинен коозураак. Это окно красивее, чем то. Чем то болуп калат. Чем келе турган болсок өзүндөй эле калат. Ал эми көптүктө эти дома красивее тех. Бул үйлөр тигилерден коозураак. Эти дома красивее тех. Бул үйлөр тигилерден коозураак. Эти дома красивее, чем та. Бул үйлөр тигилерге караганда коозураак. Эти дома красивее, чем та. Бул үйлөр тигилерге караганда коозураак. Мына ушинтип салыштырма сынатоошторду шилтеме ататооштору менен колдоно бересиздер, урматтуу достор. Сиздер орус тилинин практикалык курсу аттуу китептин экинчи бөлүгүн алып, бул теманы 197 беттен дагы да жакшылап үйрөнүп алсаңыздар болот. Китепти алуу үчүн экрандагы телефон номерге кайрылсаңыздар болот. Кийинки сабагыбыздан жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар. До встречи. Аладдин Исламидинов вас всегда любит.